Саламатсыңарбы, урматтуу окуучулар? Видео сабагыбызды улантабыз. Сиздер менен мен номер 38 Садык Эшматов атындагы орто мектебинин башталгыч класс мугалими Абдуллаева Айнура. 1 май эмгекчилердин эл аралык күнү. 1 май жел береп желге байрагы, жергемде майдын майрамы, шаңкылдап күүсү комуздун жашкары жапырт жайдары, беришип тесте гүлдөрдү, майрамдайт бүткүл дүйнөле. Май, тынчтык, эмгек, достук деп жаңырып чыгат үндөрү. Күлкү ырынан балдардын, артылат шаңы майлардын, тынчтыктын көгүчкөндөрү, жер шарын тынбай айлансын. 1 май жаз жана эмгек майрамы. Бул майрам дүйнө жүзү боюнча майрамдалат. Бир жерде жаз майрам катары өткөрүлсө, экинчи бир жерде эмгекчилердин эл аралык тилектештик күнү катары белгиленет. 1886 жылы Американын Чикаго деген шаарында эмгекчилер өз укуктарын коргоо үчүн 1 май күнү ишке чыгышпай, алардын эмгегин акыйкат баалоону, ошого жараша эмгек акы төлөөнү, 8 сааттык жумуш күнүн талап кылышкан. Бирок кожоюндар аларды уккулары келбей, жазалоочу солдаттарды жиберип, көп жумушчулар өлтүрүлгөн. Буга кыжырланган жумушчулар дыйкандар бири-бирин колдоону, жардамдашууну чечишкен. Азыр мезгил өзгөрдү. Эмгекчилер толук укукка ээ. Алардын эмгеги, укуктары мыйзам аркылуу корголот. Социалисттик эмгектин эки жолку баатыры Зууракан Кайназарова Кыргыз СССРнин Сокулук районуна караштуу Жыламыш айылында төрөлгөн. Сокулук районундагы Дружба колхозунда звено жетекчиси болуп иштеген. Анын күжүрмөн эмгеги эске алынып, эки жолку СССРдин Жогорку Советтин 1937-1946 жылдары жана 1950-1954 жылдары чакырылышында депутат болуп шайланган. Кыргыз СССРнин Жогорку Советинин депутаты, Кыргыз СССРнин Жогорку Советинин төрагасынын орун басары болуп иштеген. Кызылча талаасында үзүлүү жана кажыбаган эмгеги өкмөт тарабынан жогору бааланып, ал СССРдин эң бийик сыйлыктарына социалисттик эмгектин эки жолку баатыры наамына 1948 жылы жана 1957 жылы, 3 Ленин орденине 1941 жылы, 1947 жылы, 1948 жылы жана эмгек кызыл туу орденине 1946 жылы жана башкаларга татыктуу болгон. Кыргыздын кызылчачы баатыр кызы 1982 жылы дүйнөдөн өткөн. Бишкек шаарындагы Эркиндик гүл багында Зууракан Кайназаровго эстелик орнотулган. Бишкек шаарынын көчөлөрүнүн бирине ысымы берилген. Ал тууралуу «Шекердин өрөөнү» деген документалдуу фильм тартылган. Fayda